Достор, биз Жалал Абад областындабыз. Салам алейкум, кандайсың? Не сахар берүүчү Умар Даданов. Дуалдарды кой, этик жерлери. Сиз эмне, шоферсузбу? Кирпич, ар жагында бул кирлер, ушунун баардыгын таптаза болуп, жалтырап туруш керек да негизичи. Бүт эле ошондой экен, караңыз. Бул жуулган эмес негизи элечи бул жерде. Ошолорду айтып атам. Көрдүңүзбү? Жанатта деген кафени өзүңүздөргө көрсөттүк. Бул жактан жана мурунку мен айтып жүргөндөгүдөй эле залына акцент жасашат, ошол жагын жакшыраак кылып жасап туруп, анан кухнясына көңүл бурбай атышат. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Мага халат берип койгочу. Не сахар берүүчү Умар Даданов, мага халат берип койгочу, халат. Халат чепчик. Халат чепчик берип койсузбу мага? Онар, биз Жанетта деген кафеде экенбиз. Сразу. Саламатсың. Кандайсың? Бул жакта эле жанагыдай эле ситуация. Азыр биз келгенибизде эч ким белек. Салам алейкум. Не сахар берүүчү, кандайсың? Өзгөртпү? Тамам. Иштеп атасың? Жакшы эле. Формаларыңар жакшы экен, э? Иншалла. Дуалдарды кой. Дуалдарды эзетик жерлери бар экен. Кафе жетпей калганбы? Неке, халат барбы? Азыр карайаппыз. Сиз эмне, шоферсузбу? Жок, мен шофер эмес, шофер карады. Сыртта азыр кирет. Администратор чакырып койсоңор мага. Иә. Неге? Администратор чакырып койсоңор. Чакырабыз, айта. Администратор карап коюңуз. Сыртта чыгып турасыңар дейт. Анан бизде майка. Саламатсыздарбы, байчекелер? Кандайсыңар? Не сахар берүүчү? Монун ылдый жагы биякта эле эме экен. Кирпич, ар жагында бул кирлер, ушунун баардыгын таптаза болуп, жалтырап туруш керек да негизичи, тетиги жерлер. Бул жерде бардак, беспорядок вообще. Алейкум. Администратор эмне болду я? Жана чакырганбыз да биз. Сурап берип коюңуздарчы. Баяктарды таппай. Анан мен ошол Ош тарапка, Жалал Абад тарапка көп келем, анан ушундай нерселерди көп кездештирем да. Эмнеге ошентип өтсөк, түшүнбөйм так. Атыңыз ким? Мерим. Бейджик каякта? Бейджигим зем болуп, мен жаңы эле ишке келдим. Умар Даданов, не сахар берүүчү. Этигилериңер эмнеге тазаланбайт, эжеке? Э. Жок, биякта кафе кылып турсаңар, жакшы кылып турсаңар, аябайчы. Ооба. Жакшы экен. Бүгүн Анан келип туруп, эмнеге момундай болду? Суббота, воскресенье бизде генуборка болот, эми кылабыз да. Эми кылабыз. Суббота, воскресенье генуборка болот. А буга чейинчи? Буга чейин мен жаңы ишке келгенмин да. Качан келдиңиз? Мына, ушул аптанын башында келгем. Бир апта болду. Бир жума болду. А, бир жума болду. О жерлерди караңыздарчы. Бүт. Жок, мындай жакшы экен да, момундай кафе кылып, жакшынатай кылып берип туруп да, бияктын хозяиндери чынап мындай. Анан ошого жараша бунун баары жалтырап иштеш керек да. Мындай болбойт. Биякта так бүт эле ошондой экен, караңыз. Бул жуулган эмес негизи элечи бул жерде. Такыр болгон эмес. Таракан барбы? Жок, таракан жок. Тетиги кухнянын эме, мойканын ылдый жагы ошолорду көрүш керек. Жүрүңүз, көрсөтөйүнбү сизге? Жалпы аны. Мынакей. Ылдый жактарын карасаңыздар. Бияктан таза ичек чыгат да. Ошолорду айтып койгула. Мунун коолар деген биякта болбош керек. Ошого. Анан кирип келатканда бияка халат коюп коюшуңуздар керек. Өзүңүз да халат кийип киришиңиз керек, биз да халат кийип киришибиз керек да. Колду качан жуйсуңар негизи? Бир күндө үч маал жуулат. Өзүбүздүн отдельный уборщицабыз бар, залга, кухняга. Так, биягы эмне болуп калды ошондо? А эти телефондор эмнеге кирип атпай келе? Я сизге телефондор кирбеш керек кухняга. Силер деген мындай масштабын түшүнсөңөр, эмнени айтып атканымдычы. Менимче, мисалы, элдин ден соолугу оюнчук эмес да. Силерден тамак жеп атышпайбы алар? Тем более келип акчасын берип атышат. Анан ошого жараша иштеп коюш керек. Вытяжкалар нормальный экен. Биягы эмне? Бул жак морозилка. Жок, түшүнүп атам, морозилка. Ошо эмнелер саласың? Бул жакта мыналар. Сүттөр атайын. Тазалагыла мунун ичин бүт. Сурабачы бул. А бул эмне капуста? Ушул жактан алып кетебиз. Муну ылдый жагын тартып койчу. Могу холодильникти дагы тартып коеюн. Холодильник жуулуп эле экен, такыр эле. Карачы, запас кеткендер бар экен. Могу сиздер жанагы заказ кыласыздар го. Ошондо булардын үстүлөрү жабык туруш керек да негизичи. Мына мондай болуп жабык туруш керек. Муну жөн эле салфетка менен жаап коюп, стрипленка менен жабыш керек. Анан товарный соседство деген нерсе бар да. Бышкан, бышпаганы менен отдельно туруш керек да, товарный соседство деген нерсе бар. А мындай болбойт бунун. Тартып койчу жакыныраак могу жерлердин баарын. Холодильниктин өзү мындай. Качан уборка кыласыз? Эртең генуборка. Анан азыр просто запара болуп кетип жетишпей калды да. Адам азыраак болот. Силер ремонт кылышыңар керек болуп калат го дейм, тетигилерди алмаштырыш үчүн. Ооба. Айтам. Жакыныраак тартып койчу анан. Эми карасаңыз, эжеке, мына азыр фонарь күлүп турат мына. Жүрөгүңүз айлана жокпу? Карайбыз. Биз мындай жамандыкты айткан жокпуз да. Жөн эле тазалыкты эле талап кылып атабыз, болду. Иштеп аткандан кийин. Иштей бергиле, ал рабочий процесс. Мисалы, колуңар азыр на данный момент кичине кирирээк болсо, эч нерсе болбойт. Аны азыр жууп коет. Мен мондай нерселерди айтып атам, накиптерди. Тетигин айтып атам. Ошолорду айтып атам. Көрдүңүзбү? Көптөн берки турган нерселерди айтып атам да мен. Болгондон кийин ичинен алып берем деген да. Ошолорду айтып атам. Санкнижкалар барбы? Санкнижка азыр мына жакта. Карап. Негизи. Бияна залына чыгат экенбизби анда азыр? Ай, зал сонун экен. Зал сонун. 10-30 болсо керек. Эмне экен? Азыр бул жак эме кылып берет. Саламатсыздарбы? Барбы негизи? Ооба, бар. Достор, биз Жалал Абад областындабыз. Азыр башка дагы съемкаларга жетишип калыш үчүн бат-баттан тартып бул жактан чыктык. Анан Жанатта деген кафени өзүңүздөргө көрсөттүк. Өзүңүздөр баа бересиздер. Бул жактан жана мурунку мен айтып жүргөндөгүдөй эле залына акцент жасашат. Ошол жагын жакшыраак кылып жасап туруп, анан кухнясына көңүл бурбай атышат.